Айдоочулукку бөлөк жана унаанын техникалык паспорттарын берүүдө өзгүлтүк болгон жок дейт аткаминерлер. Буга чейин бланктар түгөнгөндүгүнө байланыштуу документ берүү токтоду деген маалыматтар тарап кеткен. Кыргызстанда жүргөн жарандарга ошо убактылуу айдоочулук бөлүк берилип атат дагы, а сыртка чыккан Россия Федерациясына же болбосо бөлөк чет мамлекеттерге чыккан жарандарга аларга баягы чет мамлекетке жарамдуу айдоочулук бөлүктөрдү берип жатабыз бүгүнкү күндө. Транспорт каражаттарынын бөлүгү бир айдан кийин бериле баштайт. Жаңы уже биз тендер өткөрүлүп, тендерден утуп алган госзнак мамлекеттик мекемеси даярдамай болду. 8 жылдан бери жеке ишкана тарабынан чыгарылып келген документтер моралдык жактан эскирди дешет адистер. Жаңы документтер 50 ашык коргоочу элементтер менен камсыздалып, маалыматтар принтер аркылуу жазылбай, лазердик ыкма менен бланктардын бетине чегип түшүрүү менен ишке ашырылат экен. Ошондой эле сапаты жакшырганы менен баасы төмөн болот дешет алар. Мурда техникалык паспорт 12 еврога бааланып, болжолдуу 800 сомду түзсө, эми анын баасы 192 сом болуп калат экен. Айдоочулук бөлүктүн наркы азырынча белгисиз. Айдоочулук бөлүктөргө тендер уже жарыяланды, электрондук порталга чыкты. Ошо өзүнүн процедурасы менен эми ал порталга катышкан компаниялардын берген сунуштарын карап чыгып, ошого жараша өзүнүн процедураларын өтөт. Кимиси утуучу болуп эсептелсе, ошол менен договор түзүлүп, анан бланкалар поставка болот да. Буга чейин аталган документтерди даярдап келген Атлас Крип ишканасы менен болгон келишим ушул жылдын апрель аягына соңуна чыккан. Мурдагы келишимдин бүтүшүн күтпөй эле алдын ала тендер жарыялап, элди убарага салбаса болмок дегендер да бар. Алар 6 ай мөөнөткө берилип жаткан документтерди кайра алмаштырууда, бюрократиялык тоскоолдуктарды эске алганда дагы кошумча убара болобуз дешет. Приедем еще раз, поменяем. Дагы бир жолу келебиз да. Эми жаңы документтер козураак болсо экен. Муну бекерде беришти. Кийинкисине төлөйбүз да. Кыргызстандан чыкпасак бул документтер менен жүрсөк болот дешти. Временный болгон үчүн кайра келип алмаштырышка туура келет экен. И муну менен только Кыргызстан ичинде эле жүрө алат экенсиң да. Ошол эле кичине маселе жаратпаса калган жакшы. Маселени чечип берип атат мамлекет, но бирок 100% эмес. Ким билем, гайбайкелер түшүнөбү, түшүнбөйбү, бул правага деле кээбирде өзүнүн каршы мнениясын көрсөтүшү мүмкүн. Кана документин, кана мына деп. Мамлекеттик сатып алуулар боюнча мыйзамга өзгөртүүлөрдүн киргизилиши да тендердин кечирээк жарыяланышынын себептеринин бири дешет адистер. Жаңы талаптарга ылайык улуттук документтерди даярдоону мамлекеттик же мамлекеттик үлүшү бар компаниялар гана ишке ашыра алат. Бул бир жагынан жарандардын жеке маалыматтарынын коопсуздугун камсыздаса, экинчи жагынан баасы 40% тегерегинде төмөндөйт. Эрмек Аттокуров, Владимир Кулбалдыев, НТС.